Бакаян айылынын Эшеналы Сейитбек атындагы орто мектебинде мына баардык айнектери, терезелердин баары алмашып, буюрса, эски айнектер алынып, пластикалык терезелерге алмаштырылып атат. Буюрса, бүтүп калыптыр, мынакей аз эле бөлүгү калыптыр. Жалпы айнектер ушу айылдык айыл өкмөттүн бюджетинен каралган экен. Жакшы, бул нерсенин жакшы жери ушу электр энергиянын үнөмдүүлүгүнөн деп айтышып атат. Анткени буга чейин көп электр энергияга акча төлөп келишсе, буюрса, эски айнектерден жаңы айнекке өткөндөн кийин, буюрса, ушу электр энергиядан бир топ акча үнөмдөлөт экен. Жакшы, буюрса, билим берүү тармагына көңүл бөлүнүп аткан, ушундай мектептердин оңдолуп атканы, бул жүрөк сүйүнтөт. Анткени билимдүү жаштар өлкөнүн келечегин жаркын кыла турган, буюрса. Мыналар үшөө, мына класстарда, буюрса, жылуулук дагы берилип, жалпы паровой отопление дагы жакшы экен мектепте. Буга чейин ошо өзгөртүлгөн экен. Мынакей, жалпы азыр айнектер дагы өзгөрүп атат. Жакшы, буюрса, Бакаян жаңылыктарынан.